Балажан окуу борбору, Кичинекей акылман ирими, мугалими Кенжеева Аида Алымбековна. Саламатсыңбы, менин кичинекей акылманым! Азыр, балдар, бул көнүгүүлөрдөн кайсыларын билсең, сен ошолорду 20дан жаса, жакшылап көнүгүүлөрдү аткарып алып, анан сабакка даярданып отур. Азаматсыңар, балдар! Бүгүнкү сабакта, балдар, 30дан 50гө чейинки сандарды кошобуз. Математика дептериңерди алып, бул мисалдардын баардыгын көчүрүп жазгыла, анан аткаргыла. Кийинки тапшырма. Бул тапшырманы дептериңерге көчүрүп жазып, сүрөттөрүн көчүрүп тартып, анан аткаргыла. Сүрөттөрүн сөзсүз жакшынакай кылып боеп койгула. Андан кийинки тапшырма — графикалык диктант. Математика дептериңерге графикалык диктантты аткаргыла. Дептериңерге сол жактагы чекиттер кандай орнотулса, оң жагына да ошондой орноткула. Ушуну менен сабак бүттү, балдар. Саламатта калгыла. Тапшырмаларды сөзсүз жөнөткүлө.